Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Optima, 2018 жылкы, двухлитровый, автомат коробкада. Ассаламу алейкум, туугандар! Таксиге лицензия чыгарабыз. Машиналарды эч кандай переоформление кылыш кереги жок, машиналар өзүңөрдө кала берет. Акчасын сразу берүү да кереги жок, ай сайын 2000 сомдон төлөп кете бересиңер. Кудай буюрса, мына бүгүн да лицензиялар чыкты. Кудай буюрса, ушул машиналар бүгүн эртең лицензиясын алып, таксиге чыгып кетишет. Кененирээк маалымат алыш үчүн, туугандар, телефонго чалып кайрылсаңар болот. Ушул видеонун астына телефонубузду жазып коебуз. Комплектациясы люкс, туугандар, люкс комплектацияда. Алдынан ДТПсы бар, кызыл болуп чыгат дейт. Анан машинени жолукканда, көргөндө өзү бар жогун түшүндүрөт. Баягы экспертке алып барганда жакшы жаздырган экен, красный кылып белгилеп киргизип коюптур. Көрүп турасыздар, титановый дискада, куюлма дискада, 18 размердеги. Бул жерде поворот повторитель, бесключевой доступ, задний вид камера, көрүп турасыздар, лед лампа болот. Арт жагы баллондору, арты абсолютно летний болгондо да лысыйга жетейин деп калган, алды зимний экен. Эми төртөөнү тең алып коюп алсаңыздар болот. Машинанын өзүнүн өңү кара, мынакей, өзүнүн өңү кара. Бул жерде электрический сиденье, кожаный сиденье, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү и память сиденья бар. Бисмилля рахмани рахим. Так, ички салону боюнча мультируль, круиз контроль, лепесток, пробег 215 294, корректор фар, антибукс. Бул жагында двухзонный климат контроль, кондиционер, GPS навигация, подогрев руль, подогрев передний сиденья, паркинг холд, ручник. Так, азыр эми алды боюнча, анан багаж жагынан сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Салам алейкум. Кандай, жакшы? Жакшысыңбы? Так, лед лампа төртөө тең жанат. Так, сиденьяны да кошуп бересиң, детский кресло. Бул өзүмдүн баламдыкы. А, балаңдыкыбы? Детский менен иштебейм. Детский менен иштебейсиң. Көрүп турасыздар, арт жагы. Анан майда чүйдө момундай ДТП болгон жерлеринен чыгат дейт, жаздырганмын дейт. Көрүп турасыздар. Эми алды жагын көрсөтөйүн сиздерге. Мына крылолор чечилген. Ошо алдынан ДТП болгондо могу жерлер томпоюп калганда чечкенде ордуна келген деп атат. Мотордун защиткасына чейин ордунда. Могу фаралар ошондо сынган экен, баягы паять этип эле коюп коет. Капоттун крышкасы алмашкан, анан решетка, радиатор и бампер алмашкан. Бампер алмашты. Көрөсүздөр, видеонун темасында номери турат. Буюрса, баасы боюнча айтып коеюн: 1 180 000 дагы торг болот. Страховкасы бар. Өзүңүздөрдү коштурасыздар, анан документ жактан любой проблема болсо, өзүм чечип берем дейт.